Бул бонусту ар бир киши алса болот. Ар бир киши. Эгерде сиз буга чейин директор наамын ача элек болсоңуз, 14 каталогдон баштап, 2019 жылдан баштап, өтө внимательно болуңуз, 14 каталогдон баштап, 3 каталогго чейин 20 мезгил, бул 2020 жылда 4 жолу катары менен директор статусун көрсөтсөңүз, бул 3000 балл. Болгону 3000 эле барат. Сизге 100 000 түшөт. Сонунду болсоңуз, андан кийин эгер андан ары сиз дагы 4 эле жолу көрсөтүп койсоңуз, сизге дагы 60 000 бонус түшөт. Эгер сиз куттуктайбыз, сиз жаңы директорсуз. Эми ким 220 000 алгысы келет? Жаңы директор, бул электер барбы? Кол көтөрөбүз. 220 000 алыш үчүн сиз Быстрый старт программасына катышып, катталгандан баштап 9 каталогго чейин 2 жолу гана көрсөтүп койсоңуз, сиз 220 000 аласыз. Андыктан 100гө аракет кылыңыз. Бул 60 000 сом. Директор наамын алсаңыз 220 000, 100 000. Андан сырткары Турция саякат сизге бекерге берилет. Андыктан уктабайбыз. Бүгүндөн баштап аракет кылабыз. Анан мен кече кичине жаңылышып калган экен. Мен акыркы период 18де жок, дагы сонун жаңылык. Бул 3 каталог, эң акыркы срок 2 каталогго чейин сизде срок бар. Ким аракет кылат? Ким быстрый старт программасына уже катышып кетет? Ошондо сизге 100 аракет кыл акциясында 60 000, 100 000, 220 000 и Турция саякаты жана пылесос. Аракет кылабызбы? Азаматсыздар. Ошол менин айтарым. Анан дагы чыгып бир сонун нерсе айтып берем.